Жаңы салынган, жаркыраган, достор, катарынан төрт үй сатууга чыкты. 120 квадрат метр болгон, коро полный закрытый, брусчаткалар заман талабына ылайыктуу, кызыл кирпичтен салынган жана ошондой эле автоунааларга дагы алмашуу жолдору каралат. Асфальттанган жол үйгө чейин 200 метр аралыкта. Ар жакта садик бар. Мына, газ менен жылытуу системасы коюлган. Кирпичный 69да, достор, төрт үй катары менен сатууга чыкты. Төрт бир тууган болсоңуздар, төртөөңөрдүн аялдар өтө ынтымактуу боло турган болсо, муну жаңы тойду берип туруп, көчүп келип кирип жашасаңыздар, өтө ылайыктуу болчудай. Достор, чекчейген ушундай евро дарбаза коюлган. Түз корого кире турган болсок, брусчаткалар акыркы заман талабына ылайык, навес, жарыктандыруу, бул жака очок гана койгон. Мына, чекчейтилген эки казанга ылайыктап, бул жагы шашлык, сырткы ажааткана. Мына, 125 квадрат метр болгон, кооздолуп, утепление болуп, сырткы ушундай жарыктандыруу менен кооздолгон 125 квадрат метр болгон үй. Оң тарабын ала турган болсок, мына, жашылдандырууга, гүлдөргө бул жагында дагы место бар. Анда эмесе үйдүн ичин көрсөтөлү. Мына, кире бериш потолоктору абдан бийик. Оң тарапка өтө турган болсок, душ, кенен болгон санузел. Достор, оң тарапка кире турган болсок, абдан кенен болгон, потолоктору бийик, телевизорный зона, сол тарабы терезелери чоң болгон конок бөлмөсү. Оң тарапка кире турган болсок, кухня орун алган. Мына, газовый отопление, үй жып жылуу экен, фартуктар коюлган. Өзүңүздөр вкуска ылайыктап туруп, бул жака мебелди коесуңар, короо көрүнүп турат. Сол тарапка кире турган болсок, бул жерде өзүңүздөр көргөндөй, жаркыраган балдарыбыз үчүн детский бөлмө. Ошондой эле түз өтө турган болсок, бул жагында дагы бир спальня жайгашкан. Оң тарабында дагы бир кенен болгон, өзгөчө цветте, потолоктор кооздолгон ар бир бөлмөсү. Сол тарапта ушундай дагы бир кооздук. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0777 18 44 78 номерлерине байланыша бериңиздер. Базар жок, Элдияр Доллар каналдарына катталып, достор, Новопокровкадан үй издеп жүргөн дос туугандар менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.